Сардар иним бүгүн, мынакей, 29-апрель 2025-жылы Талас областында көргөзмө өтөйүн деп жатат. Талас жааматы, кудайга шүгүр, мынакей, даярданып, даярдык жакшы деп ойлойм, мыкты болуп атат. Анан Талас жааматы ушундай чечти: республикадан, Кыргызстандан жети дубандан келип катыша алат. Анан мындай да, Сардар иним, 2019-жылдан баштап мына 6 жыл, 7 жыл болуп баратат. Талас область жөнүндө айтсам, Талас областынын мыкты кочкорлору, мыкты койлор көп чыгып атат, анткени селекция абдан жакшы жүрүп атат. Именно мен ойлойм, баягы салмакка иштеп атат депчи. Анан кудай буюрса, мынакей, өткөндө Казакстанда, Чимкентте болгон выставкада Таластын жигиттери апарып, биринчи место го ээ болуп келди вес боюнча. Кызыккандар көп болуп атабы? Кызыккандар күндөн күнгө, жылдан жылга абдан көп көбөйүп атат да. Арашан багам деген жигиттер, жаш жигиттер абдан көбөйдү. Мына бүгүн көрсөң, мына ярмаркага абдан келген, алам деген жигиттер көп болуп атат. Жакшы да, мыкты.